Бул Түркиядан тартып ошол Макка, Мадинага чейин поезд жолу курдурган. Ошол поезд жолуну курдурганда Абдулхамид хандын ушул жердеги пайгамбар алейхисаламга болгон адеп ахлагын караңыз. Ошол поезд жолуну Мадинага чейин алып барып туруп, Мадинага барганда 1 метр жердин астына киргизип, жол 1 метр жердин астына каздырып туруп, жанагы темир жолдун үстүнө жумшак бир жүндөн болгон материалдарды койдуруп, пайгамбар алейхисаламдын шаарынан өтүп атканда, пайгамбар алейхисалам жаткан жерден өтүп атканда, поезддин жолунун үнү пайгамбар алейхисаламды безада кылбасын, аны бир тынчын албасын деп туруп, ушундай пахта менен, ушундай бир жүндөр менен поезддин жолунун үнүн чыгарбай турган кылып курдуруп өткөн. Бул ушундай бир улуу инсандардын пайгамбар алейхисалам менен болгон, пайгамбар алейхисаламдын кабыры менен болгон, пайгамбар алейхисаламдын шаары менен болгон, пайгамбар алейхисаламдын равзасы менен болгон адеп ахлагы.